Саламатсыздарбы, урматтуу абитуриенттер! Биздин университет негизинен беш факультет, төрт колледжден турат. Факультеттерди атап айтып кетсек, тарых филология факультети негизинен беш адистик боюнча иш алып барат. Окуу мөөнөттөрү 4 жыл. Гуманитардык педагогикалык факультет негизинен үч адистик боюнча иш алып барат. Ушул жерде баса белгилеп кетчү нерсе, дене тарбия жана спорт адистиги жалпы республикалык тестирөө талап кылынбаган адистердин катарына кирет. Ошондой эле инженердик технологиялык жана табигый педагогикалык факультет негизинен ал жерде 16 адистик иш алып барат. 16 адистин ичинен эки адистик өзгөчө жалпы республикалык тестирлөө талап кылынбаган адистердин катарына кирет. Компьютердик графика жана дизайн адистиги окуу мөөнөттөрү негизинен беркилерден айырмаланып, 5 жыл болуп эсептелинет. Ошондой эле юридикалык экономикалык факультет ал жерде негизинен алты адистик боюнча иш алып барат. Окуу мөөнөттөрү 4 жыл, бир гана бажы иши адистиги 5 жыл окуу мөөнөтү камтылган. Ошондой эле эл аралык медициналык факультет негизинен төрт адистик боюнча иш алып барат. Окуу мөөнөттөрү бир аз башкачараак, анткени дарылоо иши адистиги окуу мөөнөтү чет элдик жарандар үчүн 5 жыл, ал эми Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн 6 жыл, фармация адистиги 5 жыл, ошондой эле стоматология, тактап айтканда, тиш дарыгери адистиги негизинен 5 жыл камтылган. Колледждер боюнча айтып кетсек, билим берүү инновациялар колледжи негизинен беш адистиктен турат. Окуу мөөнөттөрү 9 базадан келгендер үчүн 2 жыл 10 ай, 11 базадан келгендер үчүн 1 жыл 10 ай. STEM колдонмо кесиптер колледжи негизинен сегиз адистик боюнча иш алып барат. Окуу мөөнөттөрү 9 базадан келгендер үчүн 2 жыл 10 ай, 11 базадан келгендер үчүн 1 жыл 10 ай. Ала Ока кесиптик колледжи негизинен төрт адистик боюнча иш алып барат. Ошондой эле медициналык колледж негизинен жалпы алты адистик боюнча иш алып барат. Ал жерде дарылоо иш адистиги 3 жыл 6 ай, ошондой эле башка беш адистик негизинен 2 жыл 10 ай окуу мөөнөттөрү камтылган.